кымбаттуу мекендештер Сіздерді мекен коргоочулар күніменен шын чын дилимден Бұл бул салт болып қалғанда эле аскер кызматкерлери гана эмес көкүрөгүндө мекен деген ару сезім жашаған жамы журтубуз жалпы өлкі ойынша белгілешет биз бул күнү ата мекенин коргоодо курман болгон кыргызстандыктардын эрдиктерин даңазалап аларды сыймыктануу менен эскеребиз ошондой эле азыр да өлкөбүздүн тынчтыгын бейпилдигин сактоого дайын даяр турган ардагерлерибизге ыраазычылык билдиребиз кыргызстандын баардык коргоочуларына башыбызды ийип тазим кылабыз нечендеген кылымдарды каарыткан кыргыз элинин тарыхы мекенин жоодон коргогон баатырлардын айтып бүткүс эрдиктери менен коштолот алар ата журтуна берилүү менен қызмат кызмат кылуунун улуу өрнөгү бүгінді бүгүн да келечекте да кыргыз урпактарынын жүрөгүндө жашайт деміне дем беріп күчүнө күч кошот бүгүнкү күндө элибиздин улуу жетишкендиги өлкөбүздөгү туруктуулук тыныштық жана биримдик күжүрмөн даярдыктын деңгээлин жогорулатуу аскердік техника менен құрал жарақтың жаңы түрлерін алу, ошондой эле аскер кызматчыларынын жана алардын үй бүлөлөрүнүн социалдык абалын жакшыртуу аркылуу куралдуу күчтөрүбүздүн дараметин мындан ары да өркүндөтүүгө өзгөчө көңүл урматтуу мекен коргоочулар жана ардагерлер ар бир адамга өз үй бүлөсүн ар кандай кыйынчылыктардан коргоосу ар намыс болсо эч нерсеге алмашкыс ата мекен үчүн тикесинен тик туруп берүүсү ыйык милдет болуп саналат сүйүктүү кыргызстаныбызды көздүн карегиндей сактоодо берген антыңарга бекем туруп аскердик милдетиңерди мындан ары да жогорку жоопкерчилик менен аткарасыздар деп ишенем Ел жеріне, ақ қызмат кылуунун үлгісін көрсетіп кележаткан соғыштын жана куралдуу күчтөрдүн ардагерлеріне, аскер кызматчыларынын үй бүлөлөрүнө терең ыраазычылык білдірем. жалпы мекен коргоочуларды бүгінкі майрамы менен дағы бір жол куттуктайм Сіздерге чың ден қажывас кажыбас кайрат бийик дем күш жана үй бақыт бакыт таалай каалайм жергебизде ар дайым жана бакубатчылык болсын.